Halkın sanının göbeğişi menen elektrik enerjiga bolgon muhtaçlıktagı üstü buyıl 16 milyard 200 milyon kilowatt saat elektrik enerjiga gerektelişi kütülüüdö. Produksiyanın negizin toktogul kesinden çıkan kubattuuluk tüzöt. İrigес былтыр кышка 12 milyard 300 milyon kub metr suu menen girse, uçurda toptolgon suu ушул көлөмгө жеткен. Министрдин айтымында электр энергиядагы жоготуулар төмөндөп, акча чогултуулар көбөйгөн. Ошондой эле иштеп жаткан ири жана орто кесиптердин жабдууларын жаңылоо жүрүп жатат. Бул жумуштар аяктаса кубаттуулук артат. Маселе дагы жок эмес. Тарифтин төмөндүгүнөн улам каржылык тартыштык жаралган. Биздин энергия системанын ичиндеги тартыштык дефицит бул 15 миллиард 271 миллион сом түзүп атат. Бул эмнеден келип түшкөн? Биздин каражаттарыбыздын чогултуусу, мисалы чыгышыбыз 40 миллиарддан ашык болуп атса, бүгүнкү күндө божомолдуу биздин планыбыз 2022 жылдын планы 24 миллион 993 миллион сом чогултабыз деген азыркы тарифтик саясат менен чогултабыз деген планыбыз бар. Ошонун айырмасы 15 миллиард 271 миллион сом болуп түзүп атат. Bunun bardığı bizden özümüzdür bilesizdir. Tariftik sayısatı ustun neyizinde gelip çıkıp atkan. Serepçiler dağı elektrik energiyaga bolgon bağını götürü uçurduğun talabı degen pikirde. Bizde başta 20 yıldan beri elektrik energiyanın tarifi özgürgün yok. Населениянын потреблениясы 70%, а калгандарыныкы, мисалы, мына горнодо бывающая отрасль, промышленность, башка тигилер 30% болуп атат. Электр энергиянын тарифин көтөргөндө тигил 30%ке көтөрдү дагы 70% ошо мурдагы эле бойдон калды. Мындай караганда 70% чыгарган электр энергия өзүн өзү актабай атат. Сырттан келген насыялардын көбү энергетикага жумшалган. Бишкек жебине токтогул кесин реабилитациялоого, Камбарата 2 кесин ишке киргизүүгө жана башка ири долбоорлорго жалпы 1,6 миллиард доллар сарпталган. Жакында иш жүзүндө ашчы долбоорлор дагы бар. Кыргызстан Камбарата 1 кесин өз күчү менен салууга бел байлап кадам таштады. Талас облусунда жайгашкан Баласаруу кеси эмдиги жылы жазында толук пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Баласаруу кеси биринчи агрегаты быйыл жылдын аягында декабрдын ичинде биринчи агрегатын 5 мегаватты беребиз. Эмдиги жылы 23 жылдын биринчи кварталында аягында калган 2 агрегатты бүтүрүп, Кудай буйруса Баласаруу кести ишке эмдиги жылы 23 жылы беребиз толугу менен. Мындан тышкары жыл сайын эскирген жабдуулар жаңылануда, жаңы курулуп жаткан көмөк чордондор да бар. Мисалга алсак, Баткен облусунда Разаков жаңы көмөк чордону ишке кирип, коңшу өлкөлөрдөн энергетикалык жактан көз карандысыз болду. Алдыда күз-кыш мезгили жакындап келе жатат. Мамлекет башчысы көмүр маселеси жаралбашы керектигин белгиледи. Күз-кыш мезгилине даярдыктарды күчөтүңүз. Азыр жайдын ортосуна келди уже. Көмүрлөрдү эртерээк даярдаңыз. Графиктерди дагы бир жолу өзүңүз карап чыгыңыз. Көмүр казуу боюнча биз силерге бардык мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бердик. Техникаларды алып бердик, жаңы-жаңы мүмкүнчүлүктөрдү дагы түзүп берип атабыз. Көмүр проблема болду деген сөздү биз укпашыбыз керек. Былтыр кыш киргенде Бишкек шаарында көмүр тартыштыгы жаралган. Калкты кара алтын менен камсыздоо максатында кыргыз көмүр ишканасына техникалар алынып, элге арзан көмүр таратылган. Министрлик быйыл импорттон баш тартып, Кабак бассейнинен казылган көмүр аркылуу Бишкек жеби камсыздаларын билдирди. Уланбек Тиханбаев, Азамат Кыдыртоктоев, Алатоо 24.